Алейкум, урматтуу Москва Кыргызстан каналынын катталуучулары жана коноктору! Бүгүн биз сиздерге Москва шаарынан, тагыраак айтканда, Москванын чет жагында жайгашкан Митино кичи шаарчасында сатыла турган Kia Optima үлгүсүндөгү унааны көргөзмөкчүбүз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар. Ушул сары түстөгү унаа экен. Таксиге азыркы учурда иштеп жатат дейт. Лицензиялары бүт бар экен. Мондай Яндекс бренди менен таксиге даяр унаа экен. Мондай Киянын өзүнүн штамп, эме, литый дискаларында экен. Зимний резина шипованный. Машина сары пленкада экен. Өзүнүн түсү ак экен мондай. Жан жагынан дагы сиздерге бир катар көргөзүп кетейин. Мунун чыгарылган жылы 2018 экен. Объем канча? 2. Объем 2. Коробка автомат. Азыр сиздерге машинанын ички салонун дагы тартып, комплектациясын көргөзүп кетем. Бисмилля деп ичин ачканда, төрт терезе көтөргүч тең электрический экен. Мындай 3D ковриктер бар экен. Ковриктер калат да, туурабы? Ооба, бүт бар. 3D. Видеорегистратор бар, алдын, артын снимать. 3D ковриктер бар экен. Аябай чоң плюс бул дагы. Мондай штатный магнитофон, мультируль, голосовое управление. Мындай телефонуңуздарды дагы соединять этсеңиздер болот экен, Bluetooth бар экен. Климат контроль бар экен, а? Кондиционер, климат контроль, подогрев сиденья, подогрев руля бүт бар экен, туугандар. Торпедалар аябай жакшы, жарылган, чийилген жерлери жок. Пробеги 224 811 километр. Оригинал. Бул мына заводдон чыккандан бери бир адамдын колунда жүрөт экен. Ээси айтат, пробег оригинал дейт. Азыр жүргүзүп көрөбүз. Бул жакта видеорегистратор дагы бар экен. Экранды мындай кылса, мисалы, заднийде турабы, мындай кылсаң, алдына өтөт да. Ия. Флешка толуп калды. Флешка толуп калды. Бул алдындагы, тартат да. артындагы салонду дагы тартат экен да. Салон звук только. Алдыңкы камера бар, анан задний камера. А, задний эме, сырткы жолду тартат экен да, арты, э? Одновременно алдын, аркасын экөөнү чогуу тартат. Короче, два в одном камера бар экен, иштейт экен. Эгер алсаңыздар, камера дагы калат. Бул жакта USBнин разъемдору бар экен, AUX, Bluetooth бар. Азыр сиздерге кыймылдаткыч тарабын дагы ачып көргөзөбүз. Эке, туугандар, кыймылдаткыч дагы бир аз кырдаак экен, бирок иштеши аябай тынч. Өзүңүздөр турсаңыздар болот. Кыймылдаткычтын иштеши аябай тынч. Бирок жууп коюш керек экен, а, моторду. Жууганы дагы жакшы, эми баарын көрөт да келген адамчы, анан өзү жууп алат. Ушундай, туугандар. Айдап көрөбүзбү же болдубу? Айдап көрөбүз. Азыр сиздерге айдап дагы көргөзөбүз. Бисмилля деп биз унаага дагы отурдук. Сиздерге дагы бир жолу кайталап айтып кетейин. Бул унаанын чыгарылган жылы 2018, объем 2, коробка автомат, баасы 1 150 000 экен. Эгер реальный клиент болсо, ээси түшүп берем дейт, жакшы эле. Бирок вариант выкуп, эч кандай вариант жок экен, только наличкага сатылат экен, срочно. Андыктан ээси менен байланышып алып кетсеңиздер болот. Эгер келишип калсаңыздар, машинанын учету дагы кала берет экен лицензиясы менен. Сиздер только фамилияңыздарды страховкага коштуруп алып эле ишке чыгып кете турган аябай жакшы вариант экен. Андыктан шашылыңыздар, туугандар. Видеонун аягына чейин чыдап көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Эгер видео жаккан болсо, лайктан басыңыздар, каналга катталып кетүүнү унутпаңыздар. Эгер сиздерде дагы сатыла турган унаа болсо, бекер реклама кылып беребиз. Эгер унаа алсаңыздар, ГАИге чейинки документтерин создаганга жардам беребиз: страховка, техосмотр, купля продажа бүт. Андыктан кайрылыңыздар, каналда номерлер жазылуу.